Азыр эми кезектеги жок. Итак, Сабытов. Ой, весовая категория 66 килограмм. 66 килограмм. Салмак чембер дегенде Байжан Ильдияр уулу менен Назар Канатбеков беттешет. Участник и призер международных турниров. Профессиональный рекорд. 3 победы, 0 поражений и 0 ничьи. Файтер KG команда. Итак, встречаем. Канатбеков! Назар! Назар Канатбеков, сіздер назарыңыздарда. Анын атандашы Байжан Ильдияр уулу. Боец весовой категории 66 килограмм. Чемпион Кыргызской республики по боям без правил. Команда фитнес ММА. Тренер Эмиль Токтогонов Азиз Мусаев. Уроженец Сысыкульской области, село Темир. Встречаем. Ильдияр уулу! Байжан! На Байжан. Кара ак чолокшум менен кызыл бурчтан чыкты эле эми ак шорту дейбизби мына ак чолокшум менен ак кийим менен көк бурчтан чыккан Назар Канатбеков булар дагы 3 раундтан 5 мүнөттөн 3 раунд тайм аша турган мушкерлер арты фондо биз жылкыларды аттарды көрүүдөбүз. Демек жайлоо боз үйлөр арткы фондо көзүбүздүн алган кыргыздын кооз жерлеринин бири болгон мына ушул каркыра жайлоосу F57 Selection 16 турнири мына ушул таза абада чыныгы жайлоодо азыр өтө кооз спорттук таймаш орун алып атат. Байжан Ильдияр уулу ал учурда мына биринчи номер менен иштеп баштады. Ал акырындап аралыкты кыскартып келе жаткан эле, бирок ошол замат мутукмасын колдонуп кетти дагы. Калыс ошол замат беттешти токтотту. Таң калыштуу. Назар Канатбеков калсын чечими менен макул эмес. Макул эмес. Бирок эмнеси болсо дагы бул WEF Selection турнир экенин эске алыш керек. Ошондуктан кээ бир беттештер убактысынан бир аз эртерээк аяктап турганы бул түздөн түз алардын ден соолугуна кам көрүлгөн учур деп биз элестетишибиз керек дагы. Ошентип ойлошубуз керек болот. Мына расмий чечим дугалы. 25 секунд. Удушающим приемом победа одержал Ильдияр уулу. На Ильдар Байжан Ильдияр уулу 1994 жылы төрөлгөн мына Темир айылынан болот. Көлдүн Темировкадан ал ошентип жеңишке ээ болду. 66 килограмм салмак чембердигинде сыйлыктарын, медаль жана дипломдорун алып жаткан учур болсо, азыр кайтылуудан дагы бир ирет мутукмасын көрүп алалы. Өтө кыска убакытта жеңишке ээ болду. Буну 25 гана секунда керектелди. Байжан Ильдияр уулу үчүн анын атаандашы түздөн түз мына жеңилдим деп белги бербесе дагы, бирок өтө жакшы колдонулуп аткан эле. Эң кыска таймаштардын бири.